Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору, жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Дагы да болсо баардык биздин кыргыз мырзаларды сонун жумуштарга чакырабыз. Эгер сиз Россиянын Москва шаарында жумуш издеп жүргөн болсоңуз же ошондой жумушка барып иштеп калам деген болсоңуз, биздин «Жакшы иштер бар» долбооруна катталып, жазылып, лайктан басып, ушул видеону бөлүшүп коюңуз. Эми жумуш боюнча маалымат берип кетейин. Урматтуу мекендештер, мырзалар, бул жака бизге газон, ландшафт, ушундай дарактарды өстүрүүчү, шаарчаны кооздоочу ландшафт командасына грузчиктер керек, 10 адам керек. Айлык акы бул жакта 273 рубль саатына жазылат, сменасына 3000 айлык чыгат. Ошондой эле 6 күн ичинде бир күн эс аласыз, 11 сааттык жумуш, жарым саат, бир саат обедке берилет, ошондой эле эс алуулар болуп турат. Бул жакта возраст боюнча 18 жаштан 50 жашка чейинкилердин баардыгын алабыз, азырынча мырзаларды алабыз. Грузчик жумушу, грузчиктин жумушу өтө оор эмес, эң оор дегенде 16 килограммдык жүктү көтөргөн болосуз. Урматтуу айым жана мырзалар, ошондой эле биздин мекендештер, кимде ким жумуш издеген болсо, каалаган болсо, биздин WhatsApp группага жазылып, катталып, +7 991 87 88 230 номеруна жазыңыздар, катталыңыздар, суроолорду бериңиздер, биз баардык суроолорго жооп беребиз. Ошондой эле ким иштегенди каалаган болсо, биздин ушул YouTube каналды колдоп, лайктан басып, ушул жумуштарды бөлүшүп коюңуздар. «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым изденүүдө жана ошондой эле биздин мекендештер үчүн колдон келишинче жакшы, кургак, жеңил, акчасы көп жумуштарды издегенге аракеттенип жатабыз. «Жакшы иштер бар» долбоору ар дайым сиздер менен.